Кечээ бир устаз менен сүйлөшүп угуп отурсам, устаз айтат: «Мачтыбыз, — дейт, — мачтын карама каршысында силерде ашкана, башкалар бар экен. Мечиттин биягында мотоцикл оңдогон жигит бар, — дейт, — аты Мурат, — дейт. — Мураттын кличкасы Моторист. Кайсы Мурат десем, Моторист Шумайкер дейт», — дейт. Анан жамааттан бир аксакал: «Дамылла, мынау о каршыбызда обедте Мураттын эмеси турат. Муратка кичине насаат кылып койсоңуз, 51 жашка кирип калды, дагы эле намаз окубайт, арак ичет», — деди дейт. «Эми мачиттин ушуягында турган сиз имам катары бир насаат кылың», — деди. Мен келип Муратка келип эле, дейт: «Э, Мурат, кандай, жакшысыңбы? Шумайкер десем, — дейт сүйүнүп, — акыркы чыккан мотоциклдердин скорости кандай, бир мүнөттө канча оборот алат?» десем, мактанып сүйлөп баштады дейт. Анан отурдум дагы, дейт, масланын баасы канча десем, мынча доллар, а минилген пробег 60 000, 50 000 канча, мынча. «Сен дагы масло нөл болгуң келеби?» дедим дейт. Десем, «Эмне болду?» деди дейт. «Тооба кыл, балам, мен чайыңды ичкени келген жок, мотоцикл сураганы келген жок, мага кызыктырбайт. Бүгүн эгер сен да тооба кылып, арагыңды таштасаң, нөл пробег болосуң. Энеде жаңы төрөлгөндө Аллах баардык күнөөңдү кечирет. Мурат, — дедим дейт, — күнүгө мечитке жаназа келет дейт, билесиң да?» десем, «Билем». «Жаназага бир гана чал кампирлер келеби?» десем дейт, «Жок, өткөндө».